Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн бисмилла деп, мына, 31-март, кайрадан эле Камил акенин үйүнө келдик. Мына, бисмилла деп, адрес Бишкек, Манас аэропортунда. Мынакей, туугандар, ассалому алейкум! Валейкум салам. Камил аке, кандайсыз? Кандай, укам? Ден соолуктар, бала чака тынчпы? Кудайга шүгүр. Бул жакшы местага келип алыпсыз го, а? Ооба, жайды жайык эместен да. Машалла, мынакей, сарайлар дениктери менен экен. Тынч эме деп бияка чекеге келипсиз да. Ооба. Зор жер экен, бирок биякта эмне дейсиз, балыктарды кармайм дейсизби? Балыктарды кармайбыз, кайларды кармайбыз. А, эс алганы келип турат экенбиз, а, буюрса. Ооба, кудай кааласа. Мынакей, туугандар, бисмилла деп, ушу тайдын маалыматын алып берейли. Мына, Камил аке, бүгүн общий канча баш чыгарасыз? Тогуз баш. Кудай кааласа. Тогуз баш дейт. Мынакей, туугандар, көрүп туруңуздар. Өспүрүм чыгат, ука. Бир ат чыгат. Минги, улагы гарантап, үйрү бар. Видеодо айтасыз, а. Бисмилла деп, эми тайга маалымат бериңиз, эмне болгон тай бул? Тайга маалымат берсек, бул өзүбүздүн колдо туулган. Энеси азыр немеге үйрү кое бердик. Будион бейин кулуну. Мынакей. Бул мына, кудай кааласа, майдын 19унда 1 жаш болот. Өзүбүздө эсепте. Энеси бидионбу? Энеси будион бей. Атасы дончак таза. Мына, дончак менен бидиондун аргынынан түшкөн Ооба. кулун тай, а. Жазга 1 жаш чыкма азыр. Ооба, жазга 1 жаш чыкма. 1 жаш деп айта берели. Мынакей, 1 жаштагы тай, туугандар, көрүңүздөр, машалла. Мына, оң буту аркасынан ак экен, пешенесинде кашказы бар экен. Мына, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Өтө мощный тай. Машалла. Мына, ээнчи кылам дегендер көргүлө, туугандар, келечекте жакшы өспүрүм кармайм дегендер, бияка нары жетелеп коюңузчу эми. Болду, болду, этият кылыңыз. Туугандар, ээнчи кыла турган тай экен. Мына, ээнчиге тай издегендер көргүлө. Мына, 1 жаш тай, дончак менен бидиондун аргыны. Мынакей, аргын дончак болуп калат да эми ошондо, а. Мына, атасы дончак, энеси бидион экен. Мына, моюн узундуктарын, белдин узундуктарын караңыздар, туугандар. Тай машалла. Бүт Төш омуроолору, мынакей, буту колдору таза экен, а эки бут ак экен, а. О, эки Наркысы артыңкы буттар ак. Сырттан бир аз билинбей калат экен эле. Мынакей, достор, толук маалыматты Камил акеге чалып сурайсыңар, номерин коюп өтөбүз азыр. Бисмилла деп, баасына келсек эми. Баасыны 190 000, ука. Соодалашуу жолу болот. Аз маз болот, көп эмес. Соодаңызды бериңиз, аке. Рахмат, рахмат. Мынакей. Рахмат. Нары дагы бир жетелеп коюңузчу, акырын эле, э. Мына, достор, көрүңүздөр. Кийинкилерин алып келе бериңиз. Мына, туугандар, Камил акеден, мынакей, экинчи номердеги тай чыгып жатат. Мына, кара кашка, эки аркан куту ак экен. Бисмилла деп, Камил ака, экинчи тай боюнча эми маалымат айтыңыз. Экинчи тай боюнча маалымат айтсам, ука, бунун аргын тай бул. Ата жагынан Польша. Энеси өзүбүздүн кыргыз жылкы. Мынакей, туугандар. Чоң болгон. Атасы полшабы? Атасы Польша. Атасы полша, энеси кыргыз жылкы дейт. Мына, аргын полша тай экен. Көрүңүздөр, туугандар, буту колу узун, субагай, мына, моюн узундуктарын, кашка. Жашычы? Жашы жазга 1 жаш, укам, уже жазам келди. 1 жаш тай да. 1 жаштык тай, а? Ооба, 1 жаш тай. Мына, 1 жаштагы тай, мына, 2025 туулган, туугандар, көрүңүздөр. Узун, субагай, ээнчи бап, мынакей. Сизде көбүнчө бүгүн, кудай кааласа, ээнчиге тайлар чыгат экен да, Камил аке? Ээнчи бап, жакшы тайлар. Ээнчи кармайм дегендер, мынакей, көрүңүздөр. Келечекте жакшы аттарды. Немелерине да. Ооба, мынакей. Баш кабактарын караңыздар, туугандар. Омуроолорун, мына, буту колдорун. Таза, таза. Мынакей, көргүлө, достор. Толук маалыматты Камил акеден чалып сурайсыңар. Толук маалыматты дагы кошумча кичине мен сурай албай калып кеткен эми кемчиликтер болсо, туура түшүнөсүңөр, туугандар. Баасына келсекчи? Баасы 145 000. Аз маз кеми болот. Соодалашуу жолу болот. Бар, ооба. Акырын жетелеп коюңузчу, мына, 145 000гө. Кийинкилерин алып келе бериңиз жетелегинче. Достор, мына, туугандар, көрүп туруңуздар, мына үчүнчү номерде тайыбыз чыгып жатат, кара тай, бир бутак экен. Бисмилля деп, ассаламу алейкум, дагы бир жолу чача беребиз биз. Айтыңыз эми, үчүнчү номердеги тайга, Камил аке. Номерде тай 1 жаш тай укам. Эне жагынан Польша бар. Эне жагынан Польша, аргын тай да. Мынакей, аргын дейт. Мощный тай укам. Көргүлө, туугандар, мына энчиге ошо сезгендей эле айткан экем, энчиге тай издегендерге бүгүн мынакей Камил акеден жакшы тайлар чыгып жатат. Келип көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Но сарайы толо тай экен, азыр дагы көрсөтөм сага дейт алып кирип. Мына, туугандар, көрүңүздөр, жашы 1 жаш. 1 жаш болду да эми. Мынакей, туугандар, жашы 1 жаш экен. Кабак баштарын Алам деп көрүңүздөр. Бираз кызыккандар болсо, тиштерин көрсөтүп берем өзүм немеден, личкадан чыгып көрсөтүп. Омуроолорун көрүңүздөр, мына буту колдорун таза экен, э. Таза, бар жок таза. Акырын бияка тетелеп коюңузчу. Бир жерине дефект жок. Акырын эле. Эми булар димиште камалып турат да. Машалла, мына энчиге тай издегендер ушу Камил акенин үйүнө келе бересиңер, мынакей. Мынакей, достор, токтоңуз, токтоңуз, көрүп туруңуздар, мынакей. Эл сынчы, эл тараза дейт, мынакей. Эми баасына келсек? 190 000 ка баасы. 190 000. Жакыны мен мындай баягы. 190 000 дейт, достор, соодалашуу жолу болот экен, мынакей. Көрүңүздөр, буту колу таза, 1 жаштагы Полша менен аргын тай экен, туугандар. Үчүнчү номердеги тай болду, мынакей. Соодаңызды берсин, мына жакшы сатып алыңыз. Кийинки төртүнчүсүн алып келе бериңиз. Мына, туугандар, төртүнчү номердеги дагы тайыбыз чыгып жатат. Камил аке, төртүнчү номердегини айта бериңиз эми. Төртүнчү номердеги кунан чыкма укам. Мына 2 жашка чыкма кунан, а? Ооба. Кунан чыкма. Июнга барып, Кудай кааласа, 2 жаш болот. Мына, туугандар, көрүңүздөр, жоон жолп болгон, тору болгон, арканкы эки утак экен. Мына 2 жашка чыкма кунан экен. Мына соседтин айылдан алгам, дача суудан. Линия кунанбы? Ооба. Энесинин 175 деген боюнча. Өтө чоң. Мынакей, туугандар, өзүнүкү канча чыгат бою? 1.65 менен 1.60тын ортосу укам. Мына 60 плюс экен, а, тууган. 60 плюс, Камил 60 аке? плюс. Туугандар, көрүңүздөр. 1.60 плюс дейт бою, мына. Ай, өтө Келечекте мыкты. жакшы ат боло турган өспүрүм экен, мына. Мына атасын дагы жакшы бир атактуу палбандар чабып жүрөт дача суудачы. Мына башкалыктарын көрүңүздөр, туугандар. Бул аламан торпок улакка жараучудай ат болот экен, а, келечекте. Ооба. Мына 2 жаш издеген туугандар, көрүңүздөр. Менде да бул. Сиз кулунду алгансызбы буну? Кулунду алгам, ошодон бери менде. Жаныбар өтө Кулунду алгам кулун. дейт, мына. Ушундай токтотуңузчу. Минип үйрөтө элекмин да. А, үйрөтүлө элекпи? Жок, үйрөтүлө элек. Омуроолорун тартып Бирок коелу. жок, бир эки жолу балам чыкты үстүнө, ошо ойноп. Колдору Мингем таза жок. экен, а? Таза, таза. Мына, туугандар, көрүңүздөр, 2 жаш кунан издегендер, мына үйрөтүп ала, үйрөтүлө элек дейт, мынакей. Нары жетелеп коюңузчу. Акырын, акырын. Бут сутун кайрып албасын. Этият болуңуз, этият болуңуз. Зеригип калыптыр байкуш, а? А, машалла. Машалла, машалла. Бияка, бияка, сол жака кайтыңыз. А, достор, өспүрүмдүн чоңунан 1.60 плюс деген уже чоң да бул. 1.60 плюс деген жөн ат эмес. Бул барып анда 70тен ашат окшойт, а? Ашат. 1.70 болуп берсе деле, а? Машалла да. Нормально. Эми баасына келсек, Баасы жакын 250 000 укам. Э? Жакын, ооба. Эми түшүп бересиз да, соодалашуу жолу болот, э? Аз түшүп берем жолуна, себеп. Жакшы нерсе. Мен дагы баягы доллар солдар деп эле чыгарып атам. Мына, достор. Мына омуроолорун тартыңыз. Ооба. 250 000ге бааланды, мына соодалашуу жолу болот экен. Мына жакса толук маалыматты Камил акеге чалып сурайсыңар, мына башка кулактарды караңыздар, достор. Бешинчи номерди алып чыга бериңиз. Акырын, этият кылыңыз, этият кылыңыз. Мына, туугандар, 5-номердеги да өспүрүм тайыбыз чыгып жатат. Мына, маалымат алайлы, Камил аке. 5-номердеги беш кашка, 1 жаштан өттүк. Бери буруп алыңыз. Ооба, эртерээк туулган кулун. Мына, туугандар, көрүңүздөр. 1 жаштан өттү. 1 жаштан өттүк. Канча ай өтүп калды эми? 1 жаша 3 ай болуп калды. Мынакей, беш кашка экен мына. Көрүңүздөр, туугандар. Аргынтай, энеси данчак, атасы будённый. Мынакей, бул да аргын экен, энеси данчак, атасы будённый дейт, туугандар. Энчи кыла турган тайлар чыгып жатат. Мына, баары жакшы экен, мына, буту колдору узун, моюндары узун, мынакей, сындарын. Өзүңүздөр байкап көрүп, кимге жакса, мына, чалып толук маалыматты аласыңар Камил байке акеден. Мынакей, машалла, мына. Жашын айттык, породасын айттык. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Үйрөтүлгөнбү, минип койдуңуз? Жок, минбеди, жок. Минбедик, 1 жашка эртерээк, а? Ооба. Минип деле үйрөтсө болот эми, бизде убакыт Негизи болот, ооба. 1 жаштагы жанагы пайгеге күлүккө чапканда эле минилет көбүнчө. А так мондай обычный улактын эмелерин 2 жашында үйрөнөт да көбүнчө. Жеп ичкени баары жакшы. Тайлардын моюн Бияка буруп коюңуз. Акырын жетелеңизчи нары. Мынакей, туугандар, кимге жакса, чалып сурайсыңар, номерин коюп өтөбүз. Жакшы өспүрүмдөр чыгып жатат мына. Камил акенин сарайынан. Машалла. Токтоңузчу, ошондой бери буруп коюңузчу, омуроолорун, буту колдорун көрсөтүп коеюн жакыныраак. Болду, болду, ошондой токтотуңуз мына. Туугандар, омуроолорун көрүңүздөр. Буту колдору таза экен мына. Беш кашка болгон мына аргын данчак. Баасына келсек эми. Баасы 185 миң. 185 миң. Содалашуу жолу болот, а? Болот. Болот. Доставкаларды уюштуруп берип атасыз. Доставка уюштуруп берип атам. Мына чыккандар баары эле сатылып атат, машалла. Макул. Соодаңызды берсин, аке. Жакшы сатып алыңыз. Алган адамга насип кылсын мына тайлар. Алтынчысын алып келе бериңиз. Мына, урматтуу жамаат, алтынчы өспүрүмүбүз чыгып жатат мынакей. Камил аке, алтынчы өспүрүмгө айтыңыз маалыматты. Алтынчы өспүрүм данчак укам. Стративной данчактан 1 жаштан өттү. Эми ушул күзгө барып кунан чыкмалар да укам. Кеч туулганбы? Кеч туулган кундар. Бүт Мынакей. эле өзүмдө турган барча. Жылы бирок 2024 туулган, а? Ооба. Бирок кеч туулма. Кеч туулган, ооба. Мынакей, 1 жаштан өткөн. Жылга эсептегенде 2 жаш, а бирок айына келгенде чыга элек экен, э? Чыга элек, чыга элек. Күзгө барып дейт. Мына. Мынакей, туугандар, көрсөттү. Элдер айтат да, булар эмнени айтып атат деп. Мына. Мынакей. Мына, туугандар, көрүңүздөр, толук маалыматты Камил акеден чалып сурайсыңар, бирок башка убактарын караңыздар мынакей. Это мощный тай. Машалла. Омуроолорун караңыздар. Буту колдору мынакей. Крест кашка, ак экен, а? Ооба. Аркасынан, астынан болгон мынакей. Сол буттун аркасынан, оң буттун астынан экен, туугандар. Оң жагынан. Үйрөттүңүзбү? Жок, укам. Миндилбегенби? Жок, минген жок. Мынакей, туугандар. Бирок колго жоош. Заха минип үйрөтүп койсо болот укам. Болду, болду. Буну мине тез эле Ооба. 1 саатта үйрөтүп койсо болот экен. Жонун карматат экен, болду, болду. Машалла, бирок мүчө жайында экен. Соруларын караңыздар. Соолар тартып берет. Башка убактарын, туугандар. Мынакей. Кандай порода дедиңиз? Данчак стративной. Стратипной данчак, а, мынакей. Көрүңүздөр. Келечекте жакшы ээнчи ат болот ушул. Бирөө жакшы баалаган укам. Айтып өтүп кетейин. Анан жакшы. А, буну тартканбызбы? Буну тарттык эле, өткөндө чыгарганда өтө жакшы баа кылып, кийин неме болуп калды да. Надатып которуп, өзү Россияда экен. Россияда болуп калып, аяктан кичине айлыгын ала албай, баягындай азыр неме деп коет, черный бир балага түшүп калыптыр. Регистрде шу. Регистрге түшүп калып, акча которо албай калды. Мен айттым, эми күтпөйүн, мага акча керек. Чыгарып сата берейин тайды деп. Күттүм бирок. Бир 10 күндөй күттүм. Анан кече мына Ош жактан экен, задатыгын кайра которуп бердим. Жакшы, жакшы, мынакей. Негизи сатылган экен эле да. Мынакей, кайда задатыгын бердим дейт. Тору кулун чыгарды эле го, бир экинчи номер кылып. Ол да ошондой болуп турат. Бир жакшы бир братан алды, 30 миң. Котором деген эми, бүгүн которот, калганын айлыгым чыкканда деп Россиядан. А, мынакей, задаток алгансызбы акыры? Ооба, биз дагы мындай болуп турат А, да, укам. Болду. Ошо Россияда иштегендер жакшы нерсе издеп, бир ат кылайын деп. Ооба, алар деле ошо. Айлыгыма дегенге макул деп неме кылып бергем, өзүм багып турам багачы. Ооба, алар деле ошо тиричилик деп, бала чака багам деп. Баардыгыбыздын эми урук тууганыбыз чет өлкөдө иштешип жүрөт. Алар деле аман эсен иштеп, жакшы кайтышсын бала чакасынын астына, урук тууганынын астына. Мынакей, сиз деле эми жакшы тайларды чыгарып сатып атасыз. Алар деле ошо Элибизге болот. Алган адамдарга мынакей буйруп, насип кылсын. Ошондой жетелеп коюңуз, акырын эле. Баасына келсек эми. Укам, баасы 190 000. Ичине соодасы бар. Соодасы бар, а? Ооба, көп эмес, азыраак соодасы бар. Өзү жакшы пулга ошондо айтып атам го. Неме кылдык эле, эми буйрук экен да, буйруган алат мунучу. Ошон үчүн. Мына, туугандар, 190 миңге. Чыгара берейин биз. Ооба, буйруган болот. 190 миңге баалап койду. Мына, Камил аке жакса чалып, толук маалыматты Камил акеден аласыңар. Лейлекке чейин уюштуруп берип атам. Баягы жирафа деп чыгардык. Ошону лейлекке саттым. А, жана жирафтыбы? Ооба, жетип барды. А, машалла, ыраазы болуп эле тосуп алдыбы? Тосуп алды о. А, жана жираф деп өткөнкү видеодо, а? Ооба. Өтө чоң нерсе эле. Лейлекке кетиптир ошол, туугандар. Жакшы ма? Доставкасын уюштуруп. Жети область болгондо эми лейлек кирет да. Ооба. Нары жетелеп коюңуз, жетинчисин алып келе бериңиз. Этият кылыңыз, этият кылыңыз. Мына, туугандар, урматтуу саяпкерлер, жылкы сүйүүчүлөр, жетинчи өспүрүмүбүз чыгып жатат. Камил ака, жакыныраак келиңиз. Маалыматты бериң эми бул породасына. Тайдын породасы будионский порода. 1,5 жаштан өттү да, эми бул күзгө барып унан да. Өзүбүздүн колдо турган тайлар, бул Россиядан келген немеден, Ростовдон келген тай. Привозной экен да? Өткөндө башында чыгарганлардын партиясынан ушул калган. Балам минем деп бираз минип үйрөтүп койду мунучу. Мингиби бул? Бул минги. Минги экен. Эми тарбиялар келип калды бүт. Жаныбар жейиши дагы укмуш мунун. Мына, 2 жашка чыкмак кунан болуп калат да ошондо, а? Кунан болду да. Мына, мүчөнү караңыздар, туугандар, моюн узундуктарын, мына, соруларды караңыздар. Машалла, мынакей. Буну энеси менен жүргөн видеолорун дагы таштаган эле. Бир карап коюш керек. Эми бул былтыр күзүндө келген да мага кулун кезиндечи. Ошол боюндан турат, машалла. Жакшы тарбиялап минсе, жакшы ат болчу да экен, мына, көрүңүздөр. Омуро соорулан тартынч, төрт сан болгон тай. Мына, достор, моюндарды. Кашкасы бар экен, а? Кашкасы бар, жүзүк кашка. Омуроолору, төштөрү, бут колдорун көрүңүздөр, достор. Таза экен. Толук маалыматты ушу Камил акеге чалып сурайсыңар. Жакса минги экен, туугандар. Минги издеген, мынакей. Балама, үкөмө алып берем дегендер, көрүңүздөр. Мына. Өзү да колго жогош экен, просто бизде мингенге убакыт жок да. Азыр мына дыйканчылыктар башталды. Дыйканчылыктар башталганын немесинен. Биякта поля солядай кыласызбы? Ооба, мен жерде полям бар, олорду эгип эми, Кудай кааласа. А, жакшы. Азыр баштадык. Буларга деле көңүл буруңуз эми, поля Жок. деп анан. Ооба. Жылкы жаныбар, буларга көңүл буруңуз. Мына, сорулары. Бирок акыйкында сорусу күчтүү экен, а? Жок, тайдын омуролору да, баш көбү бүт келишкен тайдын. Мына, достор. Бир жеринде, Кудай кааласа. Баасына келсек эми. Баасы 185 000. 185 миңге коюлду, туугандар. Мынакей, соодалашуу жолу болот экен. Болот, жок. Мына, кимге жакса, кызык болсо, толук маалыматты чалып сураңыздар. Миң экен, мынакей. Азыр кармап тартырып аттым эле, азыр колуму уруп алдым, мына эшикти Ооба, жаап. көрдүм. Соодаңызды берсин. Рахмат, рахмат. Сегизинчисин алып келе бериңиз. Мына, урматтуу жамаат, сегизинчи номерде ат чыгып калды, мынакей. Кара кашка болгон бир бут так экен. Мына, туугандар, ат сатууга чыгардыңыз. Ат сатууга чыгарып койдум, укам. Мынакей. Атты да чыгарып берейинчи эми. Мына, достор, көрүңүздөр. Аттын сыны жакшы экен, а? Аттын. Машалла, сыны дагы өзү капкара болгон ат мына. Эми ары бери бастыргынча көп алыстабаң, а, сөзүңүз угулбай калбасын. Ары бери акырын бастыргынча айтыңыз эми ат жөнүндө маалыматты. Аттын, ука, жөнүндө айтсам, ат үч асый. Быйыл мына үч асый болду азыр. Улак үйүрү гарантия. Бут колу таза, жеп ичкени бүт тамай. Мына, туугандар, улак үйүрүнө гарантия дейт. Аттын жашы үйүрдө жүрдү, укам. 3 азы экен. 2 жыл үйүрдө жүрдү дейт, достор. Улагы жер улак, казан улак, бүт жаныбар такшалып калган. Мынакей, достор, айгырга гарантия дейт. Үйүргө ат издегендер, апрелдин 15ине чейин айгыр коюлат да, акыркы срок апрелдин 15и да, Камил аке. Ооба. Если айгыр мына издегендер, көрүңүздөр, мына кара кашка чыгып жатат, үйүрү гарантия дейт. Мына улака эми буну күзгүгө даярдаш керек да, жаңы сезонго. Чапса дагы, жаныбар улагы гарантия. Бүт. Курукка салып коюш керек, а? Ооба. Курукка кармап. Беш беш жер улак, бүт жарайт жаныбар. Бою канча экен, Камил аке? Бою 1,60. Өлчөп алыша береби? 1,60 өлчөп алат. 1,60ка өлчөп алыша берет дейт. Ука. А, жакшы экен, жакшы экен. Нары алыстан бир кое берип коюңузчу, а? Ору дагы жайында. Акырын, акырын. Ана? Мына буруулору. Оңго солго буруп коюңузчу. А, жакшы экен. Жеңил ат экен, а? Бул породасында. Казанды издейт, казанда. Машалла, мына. А, жакшы, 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 жакшы. Тез экен, действительно тез ат экен, Камил аке. Кое берип коюңузчу. Бери казуураак кое берип коюңузчу. А, мына камсызы жок эле, достор, көрүңүздөр мына. Машалла. Көп кыйнабай эле коеюн. Болду, болду. Көп кыйнабаңыз. Ат ток. Ток дейт. Ошондой. Токтоңуз ошондой эми. Болду, болду, болду. Ошондой токтоңуз. Мен жакыныраак барып омуроолорун, буту колдорун тазалыктарын көрсөтөйүн, а? Ооба. Бүт тегерек туяк, кара туяк. Алыстан чалышып, онлайн эле жөнөтүп дегендер көрөт да. Аммо өзүбүз келип көрөбүз дегендер келип көрүп минип алсынбы, Камил аке? Мынакей, достор, боюн айтты. Породасын айтпайсызбы? Муну айттыкпы? Породасы буну таза кыргыз жылкы. А? Өзүбүздүн кыргыз жылкы, таза. Таза кыргыз жылкы дейт, достор. Туугандар, көрүңүздөр. Эми баасына келсек. Баасыны, тайдын баасы эле, укам. 200 миң. 200 миң. Соодалашуу жолу болот. Азма соодасы бар, ооба. Мына, достор, айгырга улака гарантия ат, 3 азый 200 миң дейт, мынакей, достор, соодалашуу жолу болот экен. Мына, туугандар, ат жакса чалып сурайсыңар, кимге жакса толук маалыматты да кошумча Камил акеден аласыңар. Жакшы сатып алыңыз. Көрүшкөнчө, мынакей. Толук ат. Бол, бол, мен уруп кетпең эми ушул жерде. Желиндерин көрсөт. Урматтуу жамаат, 9-номерге бие чыгып калды, мынакей. Тартып кошуп кое берели дейт, аркандалып турган жеринен. Биени саан дедиңизби? Бие саан, укам. Саан дейт. Жашычы? Жашы 8 жаш болуп калды. 8 жаш болгондо, мынакей, анда жаш эле бие экен. Канчанчы баласы болуп калат эми ичиндеги? 4-чүсү. 4-чүсү дейт. Достор, көрүңүздөр, мынакей. Саан бие издегендер, колго жоошпу? Колго жоош, саан бие, укам. Мынакей, туугандар, жа байлап алып сай ичет элем дегендер бар го. Мына үйүнө байлап алып сай ичем дегендер, көрүңүздөр, жоош дейт, саан бие дейт. Кайсыл айга тууп калат эми бул? Укам, бул бир неделядан өтүп эле туйт, кудай кааласа. Бир неделя эле калды, жакын го. Мына, достор, и биягында кичине томпойгон жер бар, эмне айыр? Айырында кичине грижасы бар, ал мурунтан эле бар. Мына коркунучтуу эмеси жокпу? Мен көрүп алгам, одан бери. Туугандар, мынакей. Үйдө мынакей. Саап ичем дегендер, көрүңүздөр. Кана, желиндерин көрсөтөйлүчү. Машалла, ана мына туат деп калыптыр да. Мына. Мынакей. Буту колдору таза экен. Таза, таза. Примерно көз өлчөм боючу. 1,50дөн жогору да. Минус плюс 1,50, а? Мынакей, достор. Минусу жок эле 1,50дөн ашык го. Жок, эми пример кылып айтып атам да эми. Укам, муну мунанысынан коркпосо деле болот, мунусучу. Мынакей. Мен алганда бар эле, жаныбар эч зыяны жок. Просто жайытта жүрүп калдык. Мына саап ичем дегендер, туугандар, көрүңүздөр. Азыр мына көккө тоюп калса, кичине жем берип деле кошумча жакшы сүт берчүдөй, э? Ооба, жаныбар. Мынакей. Туугандар, бээ жакса, чалып сураңыздар. Мына жаш бээ экен, 8 жаш, эми жашка кирет да. Мына, достор. Эми бул сиз алгансызбы же өзүңүздүн бээлериңизди? Мен алганда көп болду булчу. А? Энчи кылып. О, кулундун атасы кандай ат болгон дейин да эми? Кулундун атасы өзүнүн кыргыз жылкы, укам. А, кыргыз жылкы. Бийин дагы үйүндө жүрөт. Кудай буйруп, насип кылып, туулуп калса, эми эркек кулун, мүмкүн бир жакшы аттардын балдары болсо деген ойдон сурап атам да. Ооба, туура эле, укам. Мынакей. Жакшы ат атасы. Саап ичкиле, урматтуу жамаат, мынакей бооз бээ, мына тубайын деп туруп. Кайсыл айга тубат дедиңиз? Бир неделя, вот-вот. Нарак берагы эми 10-15 күн деп кое берейли, э? 15 күндө туйт, кудай жерин уже. Баасычы, баасын айтыңыз эми. Баа 180 миң. 180 000, соодалашуу жол болобу? Бар, соодалашуу жолу. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. 9-номер Камил акеге келип, бээзин алып кеткиле, саган бээзин.